Assalamu alaikum dostlar. Бүгінгі сабаққа қош келіпсіздер. JavaScript'tегі темаларымызды улантабыз. OOP деген бар. JavaScript'тегі класстар деген тема екен. OOP бұл объектіге бағытталған программалау деп шешімленеткен. Англисчесі қандай эле? Object oriented programming ушундай эле да кылып объектиге бир нерсеге багытталган программалоо. Эми бул негизи программалоо тил эмес, бул программалоо тилдеринде пайда болгон бул методика, ыкма. Себеби дегенде буга чейин, то есть мурунку эски программалоо тилдеринде мындай бир код жазганда, программалоону жазганда дайыма мындай бир немелер менен, функциялар менен жазылчу экен да. Азыр деген кыйла мындай өнүгүп, жеңилдеп калбады. Анан ошол ал немелер менен иштегенде дагы, функциялар менен иштегенде дагы анан биз анча-мынча эле кээде бир функцияларды жазып, азыр мындай азыраак функцияларды үйрөнүп калбадыкпы? Анан эми элестетсеңиз, мындай бир функция иштеш үчүн аны кайра башка бир функция менен иштетиш керек. Ал башка бир функция менен иштеш керек. Ушинтип бирине байланып, мындай сет болуп уланып кете бергендиктен, анан кайсы бир немеден ката кетсе, кайсы бир функциядан ката кетсе, ал мисалы ошол табылбай, анан каталар уланып кетип, ушундай бир ызы чуулар көп болчу экен. Анан ошол OOP методикасы пайда болгондон кийин бул бир топ жеңилдик пайда болгон экен да. Эми сабагыбызды баштайбыз. Так, мен экинчи модулда lesson 10 деп ачып койгом, OOP деп. Бир аз өзүм да ошо карап чыгып, даярданып дегендей. Мисалы да индексте баягыдай эле OOP JS'те класстар боюнча сабактарды эле ачып койгонбуз, мындай. Эми объект түзүү боюнча, JavaScript'те объект түзүү боюнча мурунку сабактарда бир кайталап өткөнбүз. Ошону эске салабыз да. Бул могу const деп туруп эле, анан муну өзүбүз жана переменный сыяктуу объектиге дагы атты өзүбүз коебуз. Анан бул объектибиздин ичинде функция бир радиусу 1 болгон, анан position дагы, позициясы турган орду дагы x жактан 1, y жактан 1 болгон бир тегерек чийлүүсүн каалап атабыз да. Андан кийин бул жерде дагы бир функция берип, анан аны мына консоллокто driving circle деп, эми консолго эле draw аркылуу чакырып атабыз. Болгону бул жерде эми азыр могул бизге айлананы чийип бере албайт бул. Баягы көзгө көрүнүп туруш үчүн аны жазып коюп атабыз. Эми объект түзгөндө ушундай кылып түзүп даярдап аткан болчубуз да. Анан муну даярдап койдук, мынакей бул даяр турат, пока иштебей. Анан circle draw дегенде эле могуну чакырганда эле, ушул функцияны чакырганда бул объектибиз бизге иштеп берет. Эми биздин
Так. Мындай катабыз бар дейт. Алып салалы. Жактан көрөбүз. Катабы. Могул неме жабылбай калган турбайбы? Өчүрүп салыппыз биз. Driving circle деп эле, же болбосо дал ушуну эле бул жакта дагы консолдо эмес, эмнеде кылсак болот? Document write деп браузердин өзүндө дагы көрсөк болот. Document write десек, мынакей driving circle деп анан мындай да болуп чыгып берип атат. Эми бизге мисалы дагы бир тапшырма берилсе да, ушундай эле болгон, радиусу 2 болгон, анан могул позицияда болбогон, башка бир позицияда, экинчи, балким үчүнчү позицияда болгон бир айлананы дагы чийиш керек болсо, эми балким муну мындай кылып эле жазсак болушу мүмкүн да. Болгону бул жерде эмнес, circle 2 деп, анан бул жерге дагы могуларын өзгөртүп, мисалы circle, анан позицияларын оңдоп дегендей, балким бул жагы 3 болсун, анан бул жагындагы мындай экинчи circle дегендей кылып, мындай кылып, анан бул жерде кайра ошол circle 2-ни drawable дегенде, бул жерде дагы экинчиси пайда болушу мүмкүн, мындай болуп чийилиши мүмкүн да. Бирок бул жакшы бир ыкма эмес да. Себеби кайра эле муну чакырып, кайра дайыма, мисал, ар көп бир тегерек чийип атсак, анан ар биринде ушинтип жаңы объект түзүп жүрө албайбыз да. Бул биз мындай программалоого баягы драйв деген эрежеге да туура келбейт. Анан бул программалоодо ыңгайлуу дагы эмес экен да. Эми дейт, ушундай OOP-нын эми артыкчылыктарынан бириси ошол factory function деген бар экен. Бул factory function деген, factory дегенди билебиз да, баягы эмне, фабрика дейбизби, объекттерди түзүү үчүн ошол функциялардын фабрикасы бар экен да. Мына ошону колдонуп жаңы бир объекттерди түзсөк, бул бизге ыңгайлуулук алып келет экен да. Жанагы OOP деген объект ориентированный программирование деген объектке багытталган. Муну кандай кылып түзсөк болот эле, алып түшүнгөнгө аракет жасайбыз. Демек, бул туура бир жол болуп эсептелбейт. Function, бир функция, great circle деген атты биз берип алабыз бул функцияга. Андан кийин бул кандайдыр бир радиуска ээ болуш керек деген параметрди биз беребиз да. Бул радиус деп жазсак болот, билбейм кайсыл жагынан эсептегибиз келип аткан болсо, анан бул return ошону тартып келип иштет. Радиуска барабар болот. Draw дегени бар, draw. Бул дагы function. Кайра эле буга дагы функция берип, жанагыл эле могул жактагы document write driving circle дегенди жазып эле, эми мунун болгону ошол могул радиус дегенди белгилеп туруп, муну мындай бул жакта переменный болуп калган да, ошону бул жерде чакырып алабыз. Могул доллар менен ир кашанын ичинде берилет бул. Андан кийин бул функция бүттү, мына даяр булчу. Эми баягы жогорудагыдай эми const деп circle дегенге create circle дегенди берип, бул жерде circle draw калганы могул эле жердегилер да, булардай эле болгону мынакей могул радиус
могул жерде бул параметр катары келип атат да, мына параметрди бул жерде өзүбүз каалагандай бере алабыз да. Мындай 3 беришибиз мүмкүн, 5 беришибиз мүмкүн, 1 беришибиз мүмкүн. Бул бизге могул жердеги коддорду кайталап жазууну азайтып, функциялардын фабрикасын бизге жардамга жиберип атат да. Демек, мындай функция, анын ичинде дагы бир функция, буларды бириктирип алып, аны эми азыр мынакей могул жердегидей const circle деп могуну тапшырманы берип атпадык беле? Ошол тапшырманы бул жерге мындай берип эле, анан circle draw дегенди чакырсак, бул мынакей бизге drawing circle R1 дегенди алып келип атат. Эми дагы бизге көптөгөн circle'дар керек болуп атат. Бул жерге мисалы 3 десек, андан кийин бул жерге дагы 3 десек, мынакей 3 мындай немеси баягы радиусу 3кө барабар болгон circle'ды, айлананы бизге чийип берип атат да. Ошондой эле кылып эми муну каалашыбызча көбөйтүп кете беришибиз мүмкүн да. Бул жерде балким 5 болушу мүмкүн. Мындай болуп. Так, circle могул жерде 2ден 2 болуп калды. Бул 3-үчүбүз болсун бизге. Бул жерде да 3тү чакырабыз. Эмне болот? Мынакей 5. Ушинтип, могул жерде BR деген бул жөн эле кооздук үчүн гана кошулуп, форматтар фабрикасы, то есть функциялардын фабрикасы, форматтар дейм, бизге ушундай бир жеңилдикти алып келип берет экен да. Могул жерге жазып коеюн деп эле унутуп калам да. Factory functions деп койсом болобу, factory functions же болбосо функциялардын фабрикасы. Ушундай кылып иштеп чыгып, анан бизге жеңилдикти берип атат. Негизи программист ушундай болуш керек экен да, достор. Каждый кодду жазганда ага комментарий жазып, бул эмне кылат? Кыскача 1-2 сат менен ушул жерге түшүндүрмө жазсак, бул аябай жакшы болмок да. Анткени булардын баарын мен мындай комментарий кылып сактап атпайм. Эртең бир күнү бул бизге сөзсүз пайдасын тийгизет да. Теманы кайталаганда же болбосо эртең бир күнү кыргызча материалдардын баары даяр болуп калды, кандайдыр бир сайтка бир жерге жайгаштыра турган болсок, бул коддорду ошол жерде даяр эле алып колдонсок болот эле. Так, бул ошол factory function деген. Андан кийин болсо constructor function деген бар экен. Бул ошол конструктор функциясы аркылуу объект түзүү, азыркы эле ошол фабрика функциясындай болуп, бул дагы ошол конструктор менен түзүүнү карайбыз. Бул жерде деле азыркыдай эле ошол функция берилип, анан circle, анан ага радиус деген параметр берилет. Андан кийин бул жерде бир артыкчылыгы ошол могул this деген. Ушул радиуска ушул барабар болсун деген белгиленип, бул могул жогору жактагыдан айырмаланып, могул return кылбай эле дароо эле this draw дегенде ошол кайра ушул функцияны return кылып чакырсын деген маанини алып келет экен да мунун синтаксисинде. Анан консолло муну деле document write кылып койсок болот. Document write driving circle, анан this radius. Байкасаңыздар, this дегенден кийин чек коюлуп, анан радиус. Бул деле могул переменныйларды, мындай параметрларды чакырганда сөзсүз доллар менен ийри кашанын ичинде эле могул тырмакчанын ичинде берилсе, могул жерге параметрге берилген нерсе кайра мындай болуп келе берет. Так, эми бул жагын
комментарийге алып туралы. Так, circle. This constructor function may be converted to a class declaration deyip. Ол жерінде бір белгі тұрғандай болды. Circle. Андан кейін бұл жерде мына const беріп my circle деген ат қойылып, андан кейін бұл мол жерде new circle деген, new деген артықшылығы бар екен. Мында ошоға берілгенден кейін анан my circle draw десе, кайра эле бұл ушундай кылып бұл дагы мынакей алып чыгып бере берет. Эми муну каалагандай өзгөртсө, ошону бұл жаққа мындай чийип берет деген сөз. Же болбосо азыркыдай эле муну да кайра кайталап бұл жақта башка дагы бир another circle деген, new circle 5 another circle draw десек, бұл кийинкисин дагы мынтип берип кете берет экен да. Бұл жерге дагы эми бир документ write кошуп койсок болот. Мындай кылып козураак көрүнүш үчүн. Демек, ошол объектиге багытталган программирование ошентип мындай күн өткөн сайын программалоону жеңилдетип жаткандыгы бул баарыбызга эле маалым да. Анын үстүнө бул абдан күндөн көнүгүп, анан ошол бир жыл ичинде деле, мен айтиге киргенден бери бир жыл ичинде деле ушу байкаганым, күн өткөн сайын программалоо тилдеринде версиялар улам жаңыланып, анан программалоо тилдери дагы абдан бири-бирине окшошуп келатат да. Көп нерселери окшоп келатат. Болгону гана негизги эки айырмачылыгы бар тилдердин. Бул динамикалуу тилдер жана строгий тилдер деген бар да. Бул бир айрым тилдер строгий, сөзсүз мондай бир параметрларды, жаңы бир нерселер түзгөндө анын түрлөрүн сөзсүз жазыш керек болот. JavaScript динамикалуу болгон үчүн андай көп көйгөйлөрдү жаратпайт да. Негизги тилдердин чоң айырмачылыктары ошол. Анан барган сайын тилдер негизинен ичинен бул бири-бирине абдан окшоп келе жатат да. Андан кийин класс деген дагы ошол Open'ın bir артыкчылыктарынын дагы бири. Класс деген эмне дейт? Объектке багытталган программалоодо класс бул баштапкы баалуулуктарын дейт, касиеттерин жана жүрүм турумду дейт. Методдорду орнотуучу, объекттерди түзүү үчүн кеңейтилүүчү коддун үлгүсү дейт да. Класс түзүп алып, бул дагы башка программалоо тилдеринде деле азыр биз Dart'та дагы ушул нерсе тууралуу көп сөз кылып атабыз. Бир класс түзүп алып, анан аны колдонуу дагы бул абдан бир жеңилдиктерди берет да. Классты түзүүдө мына класс circle деп, муну класс экенин билдирип жазып алабыз. Circle'га келсек деле бул өзү айтып атат да, бул класс депчи, бул классты бергенден кийин эле. Анан конструктор circle. Ушул мол circle'дын конструктору бул радиус алыш керек, параметрine. Андан кийин this radius жанагыдай эле бул барабар болуш керек ушул радиуска. Бул draw'ну болсо жанагыдай эле түшүндүк, бул метод кайра ушуну бизге чакырып чийип бере турган. Бул да бир функция да. Андан кийин мынакей const circle new circle 1 десек, circle draw десек, бул дагы бизге могул this radius деп могул жерге берилген нерсени. То есть кийин кайра муну чакырганга чейин могул жөн эле бир түзүлүп турган класс да. Анан мындай класстарды түзүп даярдап, анан биз азыр мынтип эле эки файлды ачып коюп иштеп атпайбызбы? Сөзсүз бул жерге бир папка ачылып JS, анан JS'тин ичинде мисалы класстар, classes, андан кийин билбейм дагы башка нерселер ушинтип көптөгөн файлдарды ачып коюп, папкаларды ачып коюп, анан алардын ичине класстарынын түрлөрүнүн баарын жасап коюп, аларды керек болгондо
өзүнүн мындай любой файлынын бир жеринде, любой коддун бир жеринде чакырып алып анан иштетип аны пайдалана берсе абдан ыңгайлуу болот да, абдан ыңгайлуу. Drawing circle бул жакта консолду көрүп атабыз, 1 деп чыгып атат. Бул жакты каалагандай өзгөртсөк, бул жакта дагы ошол нерсени бизге мындай айтканда чийип берип атат да, drawing кылып берип атат. Так, ошол андан кийин мурас деп койдум, эми орусчасы эмне эле наследование. OOP'да дагы бир ошол өзгөчөлүк класс, башка класстан тукум кууп дагы тукум кууп деп койдум, эми наследовать этип өтүшү мүмкүн. Мурункудан кийинкиге бул баягы HTML'де өтүп атканда, CSS'де өтүп атканда дагы бул нерселерге ошол тукум мурас деген нерселерге бир аз токтолгонбуз. Эми котормо идеалдуу болбогон болушу мүмкүн. Ошон үчүн баягы жөнөкөй жалпак тил менен түшүндүрүүгө аракет кылып атабыз. Жараксыздык ыкмалары, касиеттер дейт, аларга көп токтолбой эле могуну сөз кылып өтөлү. Так, бул жерде бир класс түзүлгөн, user, кээде мисалы аябай сонун мисал менен бериптир могуну Мирлан агай. Мисалы сайтта бир юзерлер көп да. Юзерлер адамдар да, булар катталуучулар, мүчөлөр. Анан болгону юзерлердин арасында айрымдарынын мындай бир эмнелери бар, артыкчылыктары бар да. Так, азыр ага чейин биз могул экөөнү так ch тура берсин. Азыр Seyrolдун бизге кереги жок. Анан мисалы монун дагы кереги жок. Биринчи админ деген нерсенин кереги жок. Андан кийин бул жерде мына конструкторду кадимкидей берип атабыз. Мына конструктор могул юзердин конструктору дейт бул. Анан мунун ичинде параметрлер катары эмнелер болуш керек? Мынакей name, анан age болуш керек. Андан кийин мына this name'ге барабар болуш керек, age'ге барабар болуш керек. Окей, проблема жок ал жактан. Андан кийин say name деп бул жакта document write hello my name is this name, биз кийин кайсыл юзерибиздин кайсынысы келсе, анын аты анан жашы бар эле. Андан кийин say age деп мынакей экөөнү түзүп койгонбуз. Бул жакта ушундай кылып I am мынчада деп чакырсын деп. Эми конструктор Вася деген, констта Вася деген бирөөнү түзүп атабыз. Бул new, анан админ эмес, азырынча бул user. User улук болсун. Андан кийин жашы эмне болсун? 20да. Улук деген мекер болуп жазылып калыптыр го. Сону жазам го, улук. Дедик. Мынакей hello my name is улук. I am 20 мындай деп атат да. Эми бул жерде дагы могул жерге дагы кичине мындай неме кылып койсок болот. Document write кошуп анан бул жерге бир br кошуп койсок, балким мындай болуп чыгат. Hello my name is улук. I am 20 депчи. Эми ошол эле учурда бул жанагы дагы бир конструкторду бул жакта түзө алабыз биз. Эми мисалы ошол юзерлерибиздин арасында дагы бирөө болуп калды да, ал мисалы көбүнчө эле юзерлер эмне кылат? Мындай бир сайттагы макалаларды жөн эле окуй алат да, окуйт, эч нерсе кыла албайт, балким комментарий калтырышы мүмкүн. Ошол эле учурда мисалы
бирөө болушу мүмкүн user admin деген, колдонуучу admin. Ал болсо эмне кыла алышы мүмкүн? Мисалы, бир ролу болушу мүмкүн да, ушундай мына параметрди азыр мынакей name age анан азыркы эле могу admin extends user дейт. Ошол userдин ичинен алып admin дегенди түзөбүз деген мааниге келип атат. Name age анан бул name age могул экөө эле конструкторунда болгону могул user role дегенди кошуп кой деп атат да. Анан мына super дегени ошол бир жолу жогорудагыларды колдоносуң, ошондой эле болот. Анан this user role дегенде ушуга кош деген жаңы бир конструкторду түзүп атабыз да. Андан кийин анан мына say role дегенде бул жерде могул экөөнү дагы кайра чакырыштын кереги жок да, анткени бул могуну наследовать этип эле ошонун мындай урпагы болуп эле келатат да, тукум кууп элечи, ошондогу өзгөчөлүктөрдү өзүнө ала алып атат. Эми анан бул жерге келгенде биз админди чакыра турган болсок, анан могул жерде say role дегенди кошуп чакырсак, бул жерде эми биз анын ким экенин айта алабыз да. Бул жерде admin деп I am admin, мисалы мен сен жазган комментарийди удалить эте алам, же болбосо анте алам, мынте алам, же болбосо мен жаңы макалаларды, жаңы постторду кошо алам дегендей өзгөчөлүктөр менен анын ролу дагы билинип атат. I am admin депчи. Ушул сыяктуу кылып эле дагы ролдорду кошуп, дагы башка нерселерди кошуп, же болбосо ушу админге эле бул жерге могу роль дегенден кийин дагы бир нерсе кошуп алып кете алышыбыз мүмкүн да. Аны деле дал ушундай кылып эле бул жерге кошуп алып кете берсек болот экен, достор. Окей. Андан кийин могул жагына көп токтолбой эле коелу. Негизи OOP бир аз оорураак тема экен. Мен дагы мурдагы сабакка даярданып жетише албай калдым. Анан кээ бир жерлеринен дагы эле мындай бир аз кыйналып турам. Өзгөрмөлөрдүн маанисин көчүрүү өзгөчөлүктөрү деген бар экен. Ушуну дагы түшүнгөнгө аракет кылып көрөлү. Кадимки эле variable'дардын маанисин көчүрүү дейт да. Order деген параметр менен так. Order 50 азыр. Ушул жерлерин дагы чынында көп жакшы түшүнө албадым, достор. Эгер жардамдашчылар болсо, кол көтөрсөңүздөр, түшүндүрүп бере алам дегендер барбы? Даярданып атканда дагы мындай жакшы түшүнө алган жокмун мен ушул өзгөрмөлөрдүн маанисин көчүрүү боюнча. Бирок могул жерде биринчи мындай кылганда жөн эле 20 берсе, өзгөрбөй туруп аткан болчу. Андан кийин x 50 берсе 20 50. Так, биринчи x деген 20 келип, биринчи x могул жерде өзү 20 туруп аткан. Кийин y x. Кыскасы ушуну көп жакшы түшүнө алган жокмун, достор. Кечирим сурайм. Ушуну немеден Мирлан агайдан да тактасак болот. Анан түшүндүрө алам дегендер болсо, так. Азыр y биринчи 20га барабар болуп туруп атат. Кийин x болуп өзгөрүп. Короче, ушул жерде жана order деген параметр аркылуу кийинки берилген маанини дагы биринчиге көчүрүп коюп атат да. Менин мындай кыска түшүнүгүм менен ушундай болду. Дагы издештирип көрсөк болот. Ошол, достор. Бүгүнкү сабакта айтайын деген жана Мирлан агай өткөн сабактарды
колдон келишинче түшүндүргөнгө аракет кылдым. Сөзсүз Мирлан агайдын сабагын көрүңүздөр, издениңиздер. Программист достор, программист бул жөн эле укканын эле угуп алып эле анан кетип калган адам эмес да. Сөзсүз издеп, карап, мисалы ОП дегенди бүгүн өттүк. ОП деген эмне экен? ОП мынакей Python Principles деп OP'нын ошол принциптери деген бар экен. Негизи ушундан баштап окуп койсоңуздар деле болот да. Learn Object Oriented Programming OPS Concepts in Java деп. Бул Java'ныкы экен. Биз JS деп алсак жакшы болот. Object Oriented Principles JavaScript деп мынтип издеп, Udemy'de бар экен. Modern.com дейт JavaScript. Four Principles, могул 4 принципти сөзсүз карап коюңуздар да. Негизги ошол мунун ошол негизги 4 принциби бар экен да. Ушул маанилүү экен. Азыр биз ошолор боюнча деле сүйлөшүп өттүк. Мунун бири класс, анан function, ушул нерселерин азыркы эле айтылган нерселер, бирок сиздер дагы муну тереңдетип, карап, окуп, сөзсүз издениңиздер да. Мына extends деген мындай keyword колдонулат деп айтып атат. Ушуларды толуктап, карап чыгып, тереңдетсеңиздер бул жакшы болот. Анан ушундай бир маселе бар да, баягы окуп атканда оор да бул нерселерчи. Анткени эптеп тигил жагын үйрөнүп келатсак, анан монтип кээде мисалы мынтип конструктор түзүп отурбай эле бир-эки нерсеничи жөн эле мисалы юзер анан админ деп эле жазып эле аны жөн эле чакыра койгон жеңил да. Бул оңой да. Анан оңой эле жолу турса, анан эмнеге аны кайра мынтип конструктор түзгөндү үйрөтүп, анан open үйрөтпөй эле жөн эле койбойбу деген ой келбей койбойт да. Мага лично келет эле да. Анан бирок көрсө ал мындай сайтты жасап атканда, чоңураак иштерди кылып атканда, бир уже 10 чакты юзер сайтыңа кире турган болуп калганда, бул такыр башка маселе болуп калат экен да. Мүмкүн болушунча программист ишти жеңилдеткенге аракет кылат экен. Өзүнүн ишин жана башкалар үчүн ишти жеңилдеткенге аракет кылат экен да. Ошол достор, сиздерге ийгилик каалайбыз. Сөзсүз күчтүү программист болуп чыккыла. Азыр сабактын башында айткандай, жанагы Кытайлар бамбукту 5 жыл күткөндөй, сиздер өзүңүздөрдүн билимдин натыйжасын 5 жыл күткөндү билсеңиздер, ошондой сабыр кылганды, ошондой аракет кылганды. Анан кээде мындай да, 5 жыл эч нерсе кылбай сабыр кылып отура берсеңер жыйынтык чыкпайт достор. Сабыр кылып отурганда аракет да кылыш керек да. Аракет да кылыш керек. Күнүгө бир кичинекей аракетти кылыш керек. Ошол достор, менин айтайын дегеним ошол. Күнүгө бир кичинекей аракетти кылсаңыздар эле, өзүңүздөрдөн башка эч ким менен салыштырбаңыздар. Кыйын болуп кеткендер менен дагы, артта калгандар менен да эч качан өзүңүздөрдү салыштырбаңыздар. Жөн эле сабыр кылып күтүп отура берсеңиздер 5 жыл, 10 жыл ал тургай бир өмүр деле оңой эле өтүп кетет да. Көз ачып жумганча өмүр өтүп кетет. Анан биз ушул азыр эмне билип турган болсок, ошол бойдон эле калып кала беребиз да. Күнүгө изденели, окуйлу, аракет кылалы. Бул нерселерди сиздерге айтуу менен мен өзүм да аябай чоң мындай мотивация алам да кайрачы. Ушуну айттым, эми кайра өзүм да ушинтишим керек да. Айтып эле коюп койбой. Окей, анда записти токтотуп атам, жакшы туруңуздар. Ийгилик каалайм.